Көксеректин кызы, Көксеректин келини, өзүнүн айылга келин болгон. Алима апа, сиздин классташыңыз айтты, сизди барып бир жерден үйрөнүп келген, анан бизге баарыбызга үйрөткөн дейт. Жок, үйрөнбөгөм. Кантип ушул өнөргө келип калдыңыз? Жашым анча эле барганда анан үйрөнгөм. Бирөөгө кийиз алып барсам, чийип бербей койду. Анан ушуну чийип көрөйүнчү деп эле чийип чийип кеткем да. Беш кызга өзүм тигип, жасап бердим. Анан үйрөнүп, аракет кылсаң эле болот экен. Сал жашым өткөндө аракет кылып калдым демесе, эшигиме чейин кийиз кылат элем. Канча жашыңызда баштап калдыңыз? 50 жаштарымда баштадым да. А биринчи жолу чийгениңизди качан чийдиңиз? Биринчи ошондо эле чийгем. 50 жашыңыздабы? Сал жашым өткөндө эле баштадым. Мурда мынчалык кийиз тигиш жок эле да. Кийин анан кийиз күч алды. Ошол убакта анан аракет кылдым, жибимди ирип, өзүм чийип, анан кыздарга. Үлгүсүн кайдан көрдүңүз? Үлгүсүн өзүң эле чыгарасың да. А сиз кийизди алып барган эже чийип бербей койдубу такыр? Ал чийип бербей койду, чийип бербей жолго таштап кетип калыптыр. Ушундай жаман намыстангам да. Ушуну өзүм чийейинчи деп эле чийсем, чийип кеткем. Моундай 20 такта деген кийизди чийгем. Ушундай биринчи ушундан баштагам да. Анан эле чийип эле, ошо айылдагы тең түшүм ортокторумга чийип жүрдүм, коюп жүрдүм. Эми картайып калып, эми токтотоюн деп турум дагы эле. Эрте токтотуп аткансызбы? Балага 80ге барып калдык беле. Жапжаш турбайбы. Мен Таласка барсам, 84төгү апа үйдө шырдак шырып атыптыр. Менин давлениям бар да, ошондон кыла албай калдым. Апа, шырмалдан дагы башка эмне жасадыңыз? Шырмалдан башка ону олпокту ойдум, сайма сайдым кыздарга. Биздин кыздар убагында туш кийиз деп дуал казгандарды эле тигебиз экенбиз. Болжол менен канча шырмал жасадыңыз өзүңүз? Жүдө көп эле жасадым. Сиңдилериме бердим, бир тууганымдын балдарына, кыздарыма, неберелериме. Санасаң, бир канча эле бар. Неберелериңизге шырмал эле бердиңизби же олпок кошуп бердиңизби? Шырмал, бирөөнө шырмал бердим, бирөөнө олпок бердим. Кайын сиңдилериме бергем, көп жасадым. Апа, шырмалды ойгондочу, эмне менен тартасыз оюну? Монубу? Муну айран, кичине туз салам, кичине un салып коем өчпөш үчүн. Туз менен айран өчүп кетет да, кичине un кошуп койсоң, өчпөй турат. Үчөөнү кошот экенсиз да? Апа, бул шырмалды качан чийдиңиз эле? Ооба, 3 жыл болуп калды. 3 жылдан бери турабы? Сизди күтүп атабы? Мени күтүп жүрөт. Мен давление менен алышам, кийиз мени күтөт. Мурун 2 күндө чийчү белеңиз, э? Үйдүн тирилигин кылчу элем, колум бошто отуруп чийчү элем. Эми кыздар тиге турган болсо, кыздардын чийип берем дагы эле, эптеп жата салып, тура салып эме эле кылып берем да. Бүгүнкү күндө деле чийип аткан турбайсызбы анда? Чийип, мончекелер чийиле элек, чийем. Муну, апа, ошондо айранга туз кошуп, кичине un кошуп чийгенсиз да, э?